Bismillah, Rahman, Rahim. Жолду жакшы жолдордон болсун, Жалал-Абад шаарында айдоочуларды жүдөтүп тамтыгы чыккан жол реконструкциядан өттү. Узундугу дээрлик 2 чакырымды түзгөн Пушкин көчөсү асфальтталып, бүгүн пайдаланууга берилди. Жолубуз ак жол болсун. Алам тынч болсун. Алам арасында Кыргызстан мамлекетибиз аман болсун. Кыргызстан мамлекетинен жашап турган ар бир үй бүлөгө Аллахтын рахмат нуру жай берсин. Элибиз үчүн, мамлекетибиз үчүн кызмат кылып жаткан ар бир кызматкерге Алла таалам ден соолук күч кубат берсин. Шаарыбыз, мамлекетибиз өнүгө берсин. Амин. Аллаху акбар. Bismillah, Rahman, Rahim. Жолду жакшы жолдордон болсун, мамлекетибизге элибизге кызмат кылсын. Пушкин көчөсү Жалал-Абад шаарынын негизги көчөлөрүнөн, бирок акыркы жылдары айдоочуларды да эң эле жүдөткөн жолдордун бири болчу. 3 ай аралыгында эски асфальт сыйрылып, ордуна 2 кабат асфальт басылды. Бул кадамга шаар тургундары чынында ыраазы. Абалы аябай жаман болчу. Чын, мурда кылган жолдор чөкүп, мөмө болуп өлгөн эле. Бул нерсе биздин мамлекетибиз бюджетке зыян келтирет. Таптыр зыян келтирди. Уже мына экинчи кылганы энди уже элибизге жакшы болду. Бул чоңдорго өзүмө миннаттарчылык билдирем. Аларга рахмат. Алардын саясаты мага жагып атат. Алар кылган иштери эл үчүн, журт үчүн жакшы иштер кылып атканы жагып атат. Ушул нерсе биздин элибизге, журтубузга керек болчу. Чынында керек болчу. Бүгүн Жалал-Абад шаарында жакшы самалык жүзү болуп турат. Буга биз күбө болдук. Республикалык бюджеттен эсебинен бөлүнгөн 2 миллиард акча каражаты Пушкина көчөсүнө да жумшалган. Узундугу 1 километр 900 метр. Тендерден утуп алган баасы 70 миллион сом акча каражаты сарпталды да. Бул эми көчө өзүңөр билесиңер, өтө шаардын негизги жолдордун бири эле, өтө начар эле. Ошону толук реконструкциядан өткөрдүк. Быйылкы жылдын эсебинен жолдордон Байзакова, Ленина, Манас, Бекмамат Осмонов көчөсү, ушул көчөлөр Бабкина көчөсү, ушуларды эми жыл этегине чейин биз элдердин жакшынакай колдонууга, жүрүшүнө шарт түзүп колдонууга беребиз. Жолдун курулушу Жалал-Абад шаарын өнүктүрүүгө республикалык бюджеттен бөлүнгөн 2 миллиард сомдун эсебинен каржыланып, 70 миллион сомго бүткөрүлдү. Бул курулуш аталган каражаттын эсебинен бүткөрүлгөн алгачкы объект. Учурда дагы бир катар курулуштар жүрүүдө. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Камчыбек Ташиев мындай курулуштар өлкөнүн бардык аймактарында ишке ашып жатканын белгиледи. Жалал-Абад шаарына бөлүнгөн 2 миллиард 50 миллион сомдун эсебинен жасалган 2 километрлик жолду бүтүрүштү. Ушуну биз караганы келгенбиз. Бардык көчөлөрдү ушу жакын күндөрдө бүтүрүш. Анан ошо бөлүнүп берилген акчаларды тез ушу иштетип, сарамжалтып иштетиш биздин чоң өзүбүздүн көзөмөлүбүздө турат. Ошолорду аткарабыз деген ойдомун. Эми Жалал-Абад шаарынын жашоочуларына да бир сыйра кайрылып кетемин. Шаарда өтө көп стройкалар болуп атат. Өтө көп социалдык объекттер курулуп атат, жолдор курулуп атат. Ыңгайсыздыктар көп болуп атат. Бир аз чыдап, сабыр кылып беришсе, бир 2 айдын ичинде буюрса шаарыбыз башкача болуп өзгөрөт деген ойдомун. Пушкин көчөсү Жалал-Абад шаарынын негизги жолдорунун бири. Аталган көчө 2018-2019 жылдары жергиликтүү бюджеттин эсебинен кеңейтилип, бирок кеңейтилген бөлүгүнө гана убактылуу асфальт басылган болчу. Белгилейкесек 2023 жылы Жалал-Абад шаарында жалпы 13 чакырым тротуарга жана 20 чакырым жолго асфальт төшөө пландалган.